Бакыт мырза, тракторлоруңар тогуз торого келеби быйыл дейт. Урматтуу калайык калк, биз жаңы партия түптөп, биздин оюбуз, биздин программабыз бар экен деп далил катары 3 жылдын ичинде жумуш аткардык. Ошол жумушту эми мамлекеттин деңгээлинде программа жасап атабыз. Тогуз торого эмес, Чаткалга, Ат Башыга, бүт региондорго барат. Мына мен айтып кетпедимби, МТС жөнүндө токтом долбоору өкмөттө жатат, бүт министерстволордо макулдугу алынды, эми Темир Сариев кол коет. Эгерде Темир Сариев ошол кол койбосо, анда биз отчету келет, ошол отчетто биз өзүбүздүн үнүбүздү угузабыз, биз өзүбүздүн сөзүбүздү айтабыз, ал жерде көп сөздөрүбүз болот. Ошондуктан, урматтуу калайык, бүт региондорго техника менен 100% камсыз кылуу биздин бул программабыз.